Келсе, салак. I'm a boss. Мам, мам, а мне велик купите? Конечно, сынок. Тебе еще и скейтборд купим. Пойдем. Апа, апа, мага бейблейд алып бересиңби? Атаңдын башы бейблейд, түшүндүңбү? Сени 1-сентябрга чейин керек, атаңа да туфли алып бериш керек. Көп сүйлөбөй, бас. Я не могу сделать домашнее задание. Я вызываю маму! Я выполню любое домашнее задание моего сына. 2 hours later. Когда бир косинус, посинус деп окуп. Эй, Hey, Sonny, when you come to home? Okay, I love you. Эй, тентибиш, каякта жүрөсүң? Ай, көчөдө жаша, уктуңбу, көчөдө. Төшөктө эшикке салып отуруп, иттин жанында жатасың, уктуңбу? Келбей үйгө. Hi Sam, how are you? Oh, John! Ha, excellent! And you? Thank you, I'm fine. Yeah. Ай, бала! Ай, көрүнүп атам. Ооба, көрүнүп атасыңар, ооба. Ай! Көрүнүп атасыңар, эй. Сүйлөй бербейсиңерби, эй? А, угуп атабы? Ооба. Кандайсың, балам? Аха. Ай, көпарас! Же салаттарды, эмне? Кышында эмне? Коноктор келгенде столдун үстүнө сени коем го. Ай, коноктор келгиле, тамактан алгыла. Бутума алгыла, бутум вкусный. Апа, я на клубный фестиваль главный. А, смело давай. Мам, можно я в клуб, там главный клубный фестиваль, мам, я схожу, пожалуйста. Нельзя, куртта там идет. Ну, мам, нет? Ну, мам, я честно, год буду посуду мыть. Мам, я выйду за вашего Айбека, как его там звали? Я буду примерной дочкой, мама, я честно, год из дома не буду выходить. Я, пожалуйста, Лукаверос будет там, МС Енот будет там, просто главный клубный фестиваль, он первый, мам, я молоко хочу. Ой, кызым, иди, а, задолбала уже. Ой, спасибо, мама, вы лучшая. Wake up, Sunny. Good morning. Wake up. Эй, тур сасып жатпай, тур дебей, турбайсыңбы? 12 болду, тур. 1 саат уктабайынчы, мама. Ай, сынок, пошли кушать будем. Не, мам, не хочу. Э, что ты сказал, балам? А, ты что, офигел? Ты что, KFC обожрался? А, что, бегемоты снятся, а? Все, мам. Ошон үчүн базар фильтруй, балам, пошли хавать. А, жаңы жылыңыздар менен сиздерди дагы. Жакшысыңарбы? Бала чака тынчпы? Жакшы, жакшы, рахмат чоң. Ай, бала, бери кел. Мен сен дагы сүйлөшүп койчу, кел. Мама, коюңузчу, пожалуйста. Йоо. Эй, алма телефонду. Кандайсыңар? Жаңы жылдар менен, жаңы жылдар менен. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno. Азыраак койбойсуң, атаң миллионер. Бар, магазинге барып 2 килограмм картошка алып келчи, бар. Хорошо, мама. 2 килограмма картошки. 2 килограмма картошки. Атаң башы эмес, мен сени картошка жөнөткөн аскерлер менен жейм. Это не мои сообщения. Это не я. Паролуңду айтып койчу, айланайын дейт. Түшүнбөй атам, эмне деген бар экен. О боже, только не это. Чоңоюп калган го. Наркы бетти тошко. Көлөмө жон кой. Мурдуң тош, мурдуң тош. Hello, it's me. Ай, балам, посуду помой, пожалуйста. Э, мам, эртең жууп коеюнчу, чын эртең жууп кой, мам. Жата бер ошентип, уктуңбу? Өзүм жейм. Кыргызский менталитет устроен так, что любая кыргызская женщина может привязать к любому парню, то есть к любому нормальному парню свою дочку. Ай, менин кызым деген алтын кыз. Ой, менин кызымды алсаң, айланайын, не пожалеешь. Ой, я тебе гарантию даю, балам. Мен кызым үйдө любой ишти тутат. Ай, менин эле кызымды алгачы, айланайын, тиги тамактын любой түрүн жасайт. Бир жылда эле сени семиртип туруп бочка кылып тартат. Ой, менин кызым английский языкты билет, ай, турецкий языкты билет, ай, тиги французский языкты билет, ай, монгольский языкты билет, айланайын, индийский, индийскийлердин баарын билет. Менин кызымчы мастер спорта. Ай, менин кызым боёнбойт, наращивание, пронашивание кылбайт, шлак-плактар менен колдонбойт менин эле кызым. Но благо, что есть кыргызская пословица. Мактаган кыз тойдо. Ай, менин кызым осурбайт. Baby, I'm playing on you.